Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди кайрадан тааныштырабыз. Биздин каналыбызга катталып, ой пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Ички иштер министрлиги Талгарбеков, Узакбаев жана Дыйканбаевди камакка алды. Бишкекте массалык башаламандык уюштурууга шектүү катары Бекболот Талгарбеков, Эмил Узакбаев жана Курманбек Дыйканбаев кармалды. Бул тууралуу ИИМден билдиришти. Эскерте кетсек, 9 февралда интернет булактарына жана жалпыга маалымдоо каражаттарына мөөнөтүнөн мурун президенттик шайлоо өткөрүү сунушу менен Садыр Жапаров жана Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Тургунбек уулуна 75 жарандын кайрылуусу жолдонду деген маалымат тарган. Кайрылуу калк арасында кызуу талкууга алынган болчу. Маалыматта ИИМге 75 кишинин баары милицияга жеткилип, активдүү катышуучулары катары жогорудагы 3-өө камакка алынганы айтылат. Шектүүлөрдүн үйүндө тинтүү иштери жүрүп, учурда тергөө амалдары улантылууда. Ассаламу алейкум, Москва шаарындагы бир туугандар. Барсмед клиникасынын жогорку сапатта көрсөтүлгөн кызматтары менен тааныштырып өтөбүз. Урология кызматы, инфекциялык жугуштуу ооруларды даарылоо, сүннөткө отургузуу, операция кылуу, гинекология, УЗИнин бардык түрлөрү, кош бойлуу эне жана балага кам көрүү, инфекциялык жугуштуу ооруларды кароо жана башка, стоматология, челюстно-лицевая хирургия, бет жак хирургиясы, тиш алуу жана салуу, брекеттин бардык түрлөрү, имплант коюу, тишиңизге керектүү бардык көйгөйлөрдү кароо. Андан сырткары төмөнкү адистердин кызматтары көрсөтүлөт. Гастроэнтеролог, кардиолог, хирург, дерматовенеролог, оториноларинголог, лор, травматолог, невролог, УЗИ, ЭКГ, анализдин түрлөрү, процедурный кабинет. Биздин дарек метро бульвар Рокоссовского, выход 2, улица Ивантеевская, 21. Барсмед клиникасы. Эл шайлаган президенттин айланасына биригүү керек. Байсалов акыркы окуялар тууралуу. Эл шайлаган президенттин айланасына биригели тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов билдирди. Өкмөт мүчөсү генерал Камчыбек Ташиевдин кызматтан алынышы жана өлкөдөгү кырдаал боюнча пикирин билдирип, аны соц тармакка жарыялаган. Байсалов элди мыйзамдуулукту, конституциялык түзүлүштү, стабилдүүлүктү бекемдөө багытын колдоп, Кыргызстандын келечеги үчүн башталган ишти улантууга үндөдү. Ал жеке мамилелер, бейформал макулдашуулар президенттин атынан жогору турбастыгына токтолгон. Президенттин негизги милдети мамлекеттин биримдигин камсыздап, туруктуулук сактоо, конституциянын үстөмдүгүн кепилдөө жана бийликтин кайсы гана формада болбосун узурпацияланышына жол бербөө. Биз мурдагы каталарды кайталабашыбыз керек. Мамлекеттик чечимдерди достук же эмоция деңгээлине чүрүүгө болбойт. Президент Кыргызстан элине жана конституцияга гана кызмат кылууга тийиш, деди Эдил Байсалов. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары өлкө башчысы Садыр Жапаров менен үзөңгүлөшү Камчыбек Ташиевдин ортосунда кимдер жик салганын, мамлекеттик башкаруудагы тең салмактуулук кантип бузулганын айтты. Садыр Жапаров конституциялык сотко кайрылды. Себеби президент Садыр Жапаров өзүнүн ыйгарым укугунун мөөнөтү жана президенттик шайлоону өткөрүүнүн жол-жобосу баш мыйзамда кандай каралганын чечмелеп берүү өтүнүчү менен конституциялык сотко кайрылган. Мындай маалыматты Конституциялык сот таратты. Мамлекет башчысынын кайрылуусуна коомдо жана эксперттик чөйрөдө бул маселелер боюнча карама-каршы пикирлер пайда болуп, мыйзамдык так эместик жарылууда деген пикирлер себеп болгонун билдиришти. Бир катар юристтер 2021 жылдагы референдумда кабыл алынган Кыргызстандын конституциясы жөнүндө мыйзамдын жоболору баш мыйзамдын 2013 жылдагы редакциясындагы айрым ченемдеринде көрсөтүлгөн мөөнөт боюнча ар башкача түшүндүрмөлөр болуп жатканын айтышууда. Бул жагдай шайлоо жараяны, бийликтин мыйзамдуулугу жана коомдогу туруктуулукка таасир этиши мүмкүн деп белгиленүүдө. Ошондуктан президент бул жааттагы алешемдикти, суроо жараткан учурларды жоюу, мүмкүн болгон саясий чың алууну алдын алуу жана шайлоо тартибин сактоо максатында кайрылганын айтышты. Эми бул иш 17 февралда каралмакчы.
Камчыбек Ташиевдин коопсуздугу мурдагыдай эле мама органдар тарабынан камсыздалат. УКМКнын төрагасы генерал Камчыбек Ташиевдин коопсуздугу президенттин тапшырмасы менен мамлекеттик органдар тарабынан камсыздалат. Мамлекеттик күзөт кызматынын жетекчиси Сыргак Бердикожоевдин бул тууралуу билдирүүсүн атайын кызмат таратты. Анын айтымында Ташиевдин коопсуздугу боюнча тынчсыздануулар эске алынган. Камчыбек Ташиев мурда кайтарууга алынган адам болгон жана анын жеке коопсуздугун камсыз кылуу чаралары мыйзамда белгиленген тартипте мындан арда улантылат, деди Бердикожоев. Белгилей кетсек, Ташиев президенттин жарлыгы менен 10 февралда кызматынан алынган. Ушул тапта генерал Германияда дарыланууда экени айтылган. Байсалов президенттик шайлоо өз убагында кийинки жылдын январында өтүшү керек. Кыргызстанда президенттик шайлоо өз убагында 2027 жылдын январында өтүшү керек. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов өлкөдөгү акыркы окуялар боюнча позициясын билдирип жатып айткан. Өкмөт мүчөсү пикирин соц тармакка жарыялады. Ал бүгүнкү күндө Кыргызстандын алдында масштабтуу иштер турганын белгиледи. Чоң иш-чаралар турат. Эгемендүүлүгүбүздүн 35 жылдыгын өткөрүшүбүз керек. Мунун баары тынчтыкка, туруктуулукка өтүшү шарт. Президенттик шайлоо өз убагында кийинки жылдын январында өтүшү кажет, деди Байсалов. Өкмөт өкүлү быйыл жашоонун сапаты менен деңгээли сезилерлик жогорулай турганына токтолгон. Элдик өкмөт өлкө башчысы койгон тапшырмаларды аткаруу үчүн тыным албай иштеп жатат, деди Байсалов. Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаев УКМКнын мурунку төрагасы Камчыбек Ташиев менен байланышканын журналисттерге берген маегинде билдирди. Ал киши оюн билдирди, президенттин чечимине баш ээрин, мамлекетте коомчулукта мыйзам бузуу болбошу керектигин айтты. Садыр Нуркожоевич менен Камчыбек Кыдыршаевич ажырагыч достор. Нан тиштешип, Куран кармап, шерттешип дос болушкан. Мен деле кандай болоорун билбейм. Камчыбек Кыдыршаевич келсе өздөрү сүйлөшүп алар. Экөөнүн мамилесин саясатташтырбаш керек. Кудайга шүгүр, экөө келгенден бери өлкөдө бир топ өзгөрүү болду, деди Токторбаев. Ош шаарынын башчысы Ташиевдин өзү менен байланышканын айтты. Ден соолугу жакшы, жүрөгүндө 5 стенд бар. Ошонун бирөө жылып кетиптир, Кыргызстанга жакында келерин айтты, деди мэр. Токторбаев журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, президент кызматтан азыр кет десе, арыз жазууга даяр экенин айтты. Белгилей кетсек, Ташиев президенттин жарлыгы менен 10 февралда кызматынан алынган. Башкы штаб альтернативдик кызмат үчүн төлөмдү жогорулатууну сунуштады. Башкы штаб альтернативдик кызмат үчүн төлөнө турган акчанын көлөмүн көбөйтүүнү сунуштап жатат. Бул тууралуу Коргоо министрлигинин аскерге чакыруу жана аскердик эсеп боюнча башкы башкармалыгынын жетекчи орун басары Сабыр Майрамбеков билдирген. Анын айтымында азыр альтернативдик кызмат өтөөнүн акысы 18 000 сом. Министрлик бул сумманы 25 000 сомго чейин көтөрүүнү сунуштоодо. Альтернативдик кызматка чакырылган жигит ай сайын орто эсеп менен 1300-1400 сомдон төлөп турса болот. Баардык каражаттар Коргоо министрлигинин атайын эсебине түшөт. Төлөмдүн жогорулашы негизинен инфляцияга байланыштуу. Бул каражаттар эски имараттарды оңдоого жана жаңыларын курууга жумшалат, деди Майрамбеков. 13 округтагы кайра шайлоо 3 талапкерге жана ЖМКга айып пул салынды. Бүгүн Борбордук шайлоо комиссиясы талапкерлер тарабынан үгүт шарттарын бузган жагдайларды карады. Борбордук шайлоо комитетинин маалыматына караганда, анын жыйынтыгында 3 талапкерге, 1 жаранга жана 1 ЖМКга айып пул салынды. Ага ылайык үгүт шарттарын бузган талапкерлер Гүлнура Абсабырова, Гүлнара Абдразакова, Арсланбек Эгембердиевке жана Нуралы Чилянов жана Кыргыз туусу жалпы улуттук гезити айыпка жыгылды. Белгилей кетсек, аталган шайлоо округунда кайра шайлоо 1 мартка дайындалган. Ушул артында турган кичинекей Элмырзага колуңуздардан келген жардам берип кетиңиздерчи. Ушул сиздердин жардамыңыздар менен ушунчалык операция ушунчалык жакшы болуп калды. Эми акыркы операциясына 14 000 доллар каражат керек экен. Ушул акыркы операциясынан кийин болду, бала ушу менен басып кетет деп докторлор ошол Түркияда убада берип атышат экен. Элмырзага оор диагноз коюлган. 2 бутунун ширагындагы малоберец сөөктөрүнүн тубаса жоктугу. Төрөлгөн күндөн бери анын ар бир кадамы оору менен коштолот. Ар бир кыймылга чоң кыйынчылык жаратат. Азыр Элмырзага шашылыш түрдө экинчи операция керек. Операциянын баасы 14 000 доллар. Бул операциянын оорубай жашоого болгон мүмкүнчүлүгү, бул анын келечекке болгон үмүтү. Анын атасы каза болуп калган. Бул оор сыноодо апасы жалгыз калды. Ар күнү уулунун кыйналганын көрүп эне жүрөгү сыздайт. Суранам, кайдыгер өтүп кетпеңиздер. Сиздердин жардамыңыздар Элмырзага үчүн бул чоң жашоого болгон шанс. Каалаган сумма, ар бир жардам Элмырзанын ден соолугуна жасалган чоң кадам. Аллах Элмырзанын кайгысына кайдыгер карабаган ар бир адамга береке берсин.
Мбанк Мухамбек П, Сбербанк Бахтияр А деп чыгат. Колуңуздардан келген жардамды ушуга сала бериңиздер туугандар. Салык кызматы Бишкектеги коомдук тамактануу тармагында кирешени жашоо схемасынын бетин ачты. Кыргызстандын мамлекеттик салык кызматы фискалдык программалык камсыздоону киргизүү боюнча пилоттук долбоордун алкагында Борбор калаадагы коомдук тамактануу жайларында бир катар текшерүүлөр жүргүзүлдү. Инспекциялык иш-чаралар салык төлөөдөн качууга багытталган бизнести жүргүзүүнүн көмүскө схемаларын масштабтуу колдонуу фактыларын аныктоого мүмкүндүк берди. Ведомствонун кызматкерлеринин көңүл борборунда Борбор калаадагы кафелер тармагы болду. Рейдтердин жүрүшүндө бир ээсине таандык 3 жайда расмий тутум менен катар сатууну жашыруун эсепке алуу үчүн катталбаган программалык камсыздоо колдонулганы аныкталды. Мындан тышкары кадрлардан төлөм жеке жактарга таризделген QR коддор аркылуу кабыл алынган. Ал эми кассаларда фискалдык чектер менен тастыкталбаган талай киреши табылган. Алдын ала эсептөөлөр боюнча кош бухгалтерияны колдонуу ишкерлерге 12 миллион сомго жакын кирешени жашырууга мүмкүндүк берип, натыйжада 648 миң сомдой салыктын төлөнбөй калышына алып келген. Салык кызматы мындай мыйзам бузуулар кылмыш жоопкерчилигине чейин алып келерин эскертип, бул сектордо контролдук иш-чаралар улантылаарын билдирди. Эдил Байсалов Жапаров менен Ташиевдин ортосундагы ажырымдын себебин ачыктады. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин ортосундагы ажырымдын себебин ачыктап, пикири менен соц тармактан бөлүшкөн. Өкмөт мүчөсүнүн айтымында соңку маалда эски саясий жүздөр элдик генералдын атын жамынып, өздөрүн тарых жаратуучу сезип алган. Алардын тымызын аракетинен улам өлкөдө каршылашкан опурталдуу абал түзүлгөн. Дал ушул чагымчылдар көп жылдан бери кармалып турган тең салмактуулукту бузуп, бүтүндөй коомчулукка жик сала турган кооптулукту шарттады, деди Байсалов. Ал соңку маалда эл арасында бийлик экиге бөлүнгөнү, учурдагы бийликтин мыйзамсыздыгы жана мөөнөтүнөн мурда шайлоо өткөрүү тууралуу кептер айтыла баштаганын белгилеген. Ушундай кадамдар Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин ортосуна ажырым салды, деди Байсалов. Эскерте кетсек, кечээ Камчыбек Ташиев министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМКнын төрагасы кызматынан бошотулган.